Дагы бир ирет кутман таңыңыздар менен, урматтуу телегөрүүчүлөр. Азыр болсо бизге абдан таланттуу ырчыбыз конокко келип калган маалы Марат Талантбеков. Анын акыркы жаңылыктары жана чыгармачылыгы тууралуу кеп кылабыз. Саламатсызбы, кош келиңиз. Ассалому алейкум. Келе жаткан жаңы жылыңыз менен. Бирге болсун. Маанайыңыз жакшыбы? Албетте, жакшы. Кудай буюрса. Чыгармачылыкка аралашкан ар бир адам кандайдыр бир өзгөрүүнү киргизүүнү талап кылат, же болбосо өзүнө сөз берет. Мен кандайдыр бир жаңылык киргизем, менин өзүмдүн аудиториям болот деп. Сиз дагы чыгармачылыкка аралашып атканда ушундай маселе козголду эле жана сиздин аудиторияңыз кандай адамдар, кайсы жаштагы? Менин аудиториямда жаштарын деле эсептеп турмун, бирок чынында чоң аудиторияны алганга аракет кылам. Көбүнчө балким улуу муундар үчүн басым жасайсыз. Улуу муундар дагы көп жактырышат. Ушундай болуп калат да, улуу муундарга дагы көбүрөөк үмүт кылат го деп ойлойм мен. Бирок мен жакында уже баардык жагынан жаш муунга дагы улуу муунга дагы бирдей кеткендей карай баштадым буюрса. Сиз бизге эфирге өткөн ирет келгенде башкача стиль, башкача образ менен келгенсиз жана азыркы учурда сиз мурда эмгектенген топто ырдап атасызбы жана сиз стилиңизди өзгөртүүгө эмне түрткү берди? Биринчи топ жөнүндө айта кетсем, ал топто негизи башында өзүм окуу жайда окуп жүргөндө, музыкалык окуу жайда биринчи курсумда түзгөм. Анан кийинчерээк алар менен чогуу даярдан ырдап жүрүп. Сиз өзүңүз түзгөнсүз? Түзгөм. Анан алар менен даярданып ырдап жүрүп, кийинчерээк уже өзүбүзчө сүйлөшүп, жалгыздан ырдамай болчу. Топ канча жыл чогуу болду ошондо? 4.5 жыл болду. Менин ушу эмне себептен сиздер өзүнчө ырдайын деп чечтиңиздер? Анткени чынында группа менен биз иштегенде өтө оор экен. Анан биздин дагы ошо чыгармачылыгыбызды көп адам түшүнө алган жок десем болот. Ошондуктан мен башка бир нерсени ойлонуп көрүп, анан балдарга сунуштадым. Анан тарыгы туура келди. Негизинен сизди көбүнчө опера ырларын жогорку деңгээлде аткарганыңыз менен билебиз. Жана сизди кандайдыр бир белгилүү адамдарга окшоштургандар барбы? Жана ал нерсе сиздин жиниңизге тиеби же сүйүндүрөбү? Чынында аябай жиниме деле тиет. Сизди көбүнчө акыркы кездери Димаш Кудайбергеновго окшоштуруп атат. Мына ушул Димашты кандайдыр бир деңгээлде туурап атат деген сөздөр айтылып атат. Сиз аларга кандай жооп бересиз? Чынында мындай да, туурап атат деген менин деле үнүм контртенор негизи. Ал ырчы ырдаган ырларды мен деле ырдап жүрөм. Анан бизде ар кайсы сайттарда мисалы мен видео киргизсем же мени тартып бирөөлөр киргизсе биздин Димаш деп атат да. Ал эч кандай Димашка байланышы жок буяктачы. Болгону биз ошол өзүбүздүн, мен азыр жаңы ырдап аткан ырларга образды, менин өзүмдүн стилистим бар. Биз студентпиз, студенттер чогулуп алганбыз, эч кандай чоң эмебиз жок. Мындай алардай болуп акчабыз жок чынында. Жаңыдан баштап атабыз. Анан ошо ар бир ырга улам башкача образ болуш үчүн биз кийимдерибизден бери чач бүт баарын өзгөртмөй кылабыз. Анан вокалдык жактан караганда, вокалдык жактан да аябай тембр окшош дейт да. Негизи туура ырдаганда, вокалдык жактан туура ырдаганда, высокий ноталарды ырдаганда резонаторго салынат. Резонаторго салынганда баары бир ошондой звук чыгат да. Үчүнчү октаваны ырдаганда деле фаны, сольду ырдаганда деле ошол звуктар чыгат. Мен мага дагы айтып калышты, кээ бир журналисттер коммент жазыптыр: сен ушуну туурабай эле койсоң болмок депчи. Мен аны тууураган жокмун, мен ал ырдаган. Чыныгы жообуңуз бардыгына. Мен ал ырдаса, мен аны ырдабай койбойм да. Мен деле ырдай берем. Мен ал ырдаптыр деп эч кандай баш тартпайм мен. Эң сонун Азаматсыз, сиз чындыгында эле азыр ырчылардын багын ачкан убагында, мисалы кандайдыр бир ыр менен хит болуп кетсе, азыркы учурда көпчүлүк ырчылар конкурстарга аттанып атышат. Мына ушул сынактардан өзүнүн талантын бир гана өзүнүн элине, жерине эмес, бүткүл КМШ өлкөсүнө, бүткүл дүйнө жүзүнө дагы таанытууга мүмкүнчүлүк пайда болуп атат. Сизде пландар барбы?
Кудайым бұйырса пландар бар. Мен шығармашылығымды қолдап, жақсы ой тілектерін айтып келатқан байкем бар. Өмірбек Андарбеков деген ырчы байке. Ошол байкем, омо байке. Ошол байкем айтқан, мага пландарды түскен. Кудайым бұйырса ошол берілген тапшырмалардың барын атқарып, даярдансам, жақында болады. Алыс емес, алыс деле күн. Бұйырса. Бұйырса, ә? Ошоны біргелікті біздің қырғыз ырларысты классик айланып артқан Рыспаев Қадыров сияқты, атабыз сияқты композиторлардың ырларын ошо шетелдің деңгейіне жеткіргенге әрекет қыламыз. Бұйырса, ошо шет мемлекеттерде атқарсам деген мақсаттар бар. Азыр бізде шоу дүйнөсүндө конкуренция күнү санап өсүп жаткандыктан ар ким өзүнчө башкалардан өзгөчөлөнүп чыгуунун жолдорун издеп атат. Ага карата биз көпчүлүк аткаруучуларды, ырчыларды бир өзгөчө стилдери менен, башкача ырлары менен дагы көрүп калып атабыз. Клиптери менен. Ооба, мисалга алсак, ошолордун эле арасында Кайрат Кыргыз жакында гана көпчүлүктөрдүн ушунчалык бир дагы адамды көңүл кош калтырган жок. Жана сиздин пикириңиз бул туурасында? Мен негизи өзүбүздүн өлкөбүздөн конкурент издебейм. Кандай болуп ырдашса, ырдашсын. Мен көбүнчө бизге деле көп көңүл бурбайм. Көбүнчө ошо чет жактагыларды карап, мен ырдап атканын көрүп, мен уже кандайдыр бир конкурста мен ошо менен ушундай болуп атканда, мен андан каталарды издейм да. Бизден кандай десем, аз бизде баары эле окшош болуп атат да чынында. Эми Кайрат Кыргызстан башкасы негизи баары эле окшош. Азыр элдин дагы эмесин буруп баратат. Жеңил жака башка өлкөлөр өнүгүп атат чынында. Эстрадасы, чыгармачылыгы аябай өнүгүп баратат. Бизде азыр ошол жаштар туура жолго буруп мунун себеби эмне деп ойлойсуз? Мунун себеби баардыгы билими жок. Билимсиздик. Билимсиздиктен келип чыгып атат деп ойлойм. Ошондон. Демек сиз дагы балким алдыңкы күндөрдө кандайдыр бир дүң жараткан өзгөчөлүк киргизептирсиз. Кудайым буюрса алдыда бар. Негизи мен акыркы күндөрү биз ошо биздин эски ырларыбызды иштеп атабыз. Жалаң ошо ырларды кандайдыр бир деңгээлге көрсөткөнгө аракет кылып, аны менен биргеликте өзүмдүн дагы ойлонуп жүргөн ырларымды чыгарам. Өз калемиңизге таандык, э? Кандай болсо дагы? Мен музыкалдык продюсерим бар. Кичинемден бери чогуу бир туугандай болуп калганбыз. Азат Жумабеков деген көптөгөн чыгармаларды жазган. Ошол байке менен иштешип, мен ага түшүндүрүп берем, мен мындай ырдайм, тигиндей ырдайм. Ал ошого жараша. Сиз өзүңүз тууралуу анда кыскача маалымат берип өтпөйсүзбү? Өзүм тууралуу канчанчы жылкысың деп баары сурай беришет негизи бүт жакта. Туулуп өскөн жериңиз? Туулуп өскөн жерим Нарын область, Кочкор район, Ормонхан айылында. Көрдүңбү Кочкорский? 9 класска чейин ошол жакта окуп, бияка келип, анан колледжге, музыкалык колледжге тапшыргам. Ал жерде 3 жыл окуп, анан Бүбүсара Бешенали университетине чоң курска тапшыргам. Азыр 5-чи курста окуйм. Азыр Кочкордо атене өзгөрүп атат. Ооба, көрүп атат. Салам жолдоп. Атамдарга салам. Эң сонун кандай болсо дагы Марат, сизден биз сапаттуу адамдардын жан дүйнөсүнө эстетикалык жагымдуу маанайды тартуулаган чыгармаларды күтөбүз. Азыр болсо биздин телекөрүүчүлөргө кайсырды дайындап келдиңиз? Жакында эле Азамат Такырбашев деген байкем менен иштештим. Ошол Рыспай атабыздын обонуна таандык Периштем чыгармасын жаңылап чыгарды. Жакшы. Периштемди аткарып бересиз азыр. Адаж эмес. Периштемди. Таң эрте сизден суранайын дедик эле, балким мүмкүнчүлүк болуп калса кийинки сааттарда, балким кийинки эфирде. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин студиябызга өтүп бериңиз анда. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр сиздер үчүн өзүнүн өзгөчө үнү менен Периштем аттуу музыкалык чыгармасын Марат Талантбеков аткарып берет.
Анықтанан барыңыздардың назарыңыздарды бұралы, себеп дегенде, көбінше біздің эфирге келген қонақтар поп жанрында, лирика жанрында ырдаса, бүгін Марат өзгөчөлөнүп, опера бағытында ырдап бергенге әрекет қылат. Анықтан жалпыңыздардың назарыңыздарды бұралы, урматтуу телекөрүүчүлөр, сіздер үчүн Марат Таланбеков. Саналар ойу, сайылып қанчар сезімге. Сағынып сені, сарғайып жүргін әдәзіне. Ақ толқын бол, ақ шолқын бол, көрінші маға берішті. Ты.